Амансыздар бардыктуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу куш убак кечиңиздер менен кайрадан сиздер менен куттуу кечте жолугуп жатканыбызга кубанычтабыз. Өзүңүздөр билгендей чай үстүндө сырдашуу программасы сиздердин назарыңыздарда, андыктан биз менен бирге болуңуздар. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Gold, даамы бай, түсү керемет. Чайдын алтын стандарты. Эми өзүбүз отуруп чай ичели. Пиала Gold, түсү алтын, даамы күчтүү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушул биздин чай үстүндө сырдашуу программасынын башкы демөөрчүсү Пиала Gold чайы. Пиала Gold чайын баарыңыздарга сунуштайбыз. Даамын татып, көрсөңүздөр болот. Негизи эле мен ойлойм, Пиала Gold чайы баарыңыздарга жагат. Ошондуктан мына ушул чайды сиздерге дагы сунуштамакчыбыз. Ал эми өзүңүздөр билгендей, бүгүн баягыл чай үстүндө сырдашуу программасында кайсыл конок келет, кийинки жума кандай конок келет деп көп биздин көрүүчүлөрдүн суроолору келип түшөт. Бүгүн да мына ошондой мыкты инсандар, мыкты таланттуу жигиттер биздин куттуу студиябызга келип, өздөрүнүн чыгармачылыктагы болуп жаткан иштер менен, эмгектери менен бөлүшкөн турушат. Айтат экен, асмандан жарык көрсөң жылдыз деп бил, ак калпак кийгендерди кыргыз деп бил деп. Бүгүн бири ак калпак кийип келди, бири жаңалбаш келди. Айтор, бүгүн биздин эфирди шаңгалайт. Булар кимдер десеңиздер, азыркы учурда TikTok желесинде десек болот. TikTok желесинде, Instagram желесинде өздөрүнүн 100 миң деген көрүүчүлөрүн топтоп, учурдун талабы алайык мыкты-мыкты видеолорду, роликтерди чыгарып, кыргыз элинин сүймөнчүлүгүнө татыган таланттуу биздин жигиттер бар. Алар ким деп турсаңыздар, Нурболот Мырзабеков жана ошондой эле Медер Догдурбеков деген жигиттер. Ассалам алейкум. Рахмат, ассалам алейкум. Кош келдиңиз. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, блогер деген блогер экен, отуруп алып дагы бул жерде жөнө турбай прямой эфирде турат. Кандай келип алдыңар? Жакшы, рахмат. Кечки маанай жакшы келип алдык. Жакшы келдик. Өтө сонун чакырганыңыздарга биринчиден чоң рахмат. Деги эле кыргыз элине баардыгына ассаламу алейкум. Эми чынын айтканда баягы элдин аркасында элибиз да эл ушинтип колдоп, коштоп көтөрүп аткандан кийин элди сыйлайбыз, урматтайбыз. Анан күтүүсүздөн сиздер чакырып калдыңыздар. Биз үчүн бул чоң жаңылык болду десем болот, чынын айтсам. Келип калдыңар. Ооба. Келип калдык, буюрса. Силер кандай? Жакшы, шүгүр, буюрса. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен ушул жерден бул жигиттер дагы бир мындай баягыл TikTok-тогу бир кайманаты деп коебу, тааныштырып кетсем, мына ушул Медер деген жигит TikTok-то Союзбек чоң аты анын ролун аткарат. Аны менен катар эле маршруттук байке, баягыл кеңеш тобунун. Ал эми биздин болсо Нурболот болсо, өзүңүздөр билгендей, нарынан чыккан, Теңир тоодон чыккан мыкты жигит. Ошол жакта жүрүп эле нарындын тамак ашын, эт сүтүн, майын рекламалап жүрүп эле блогерге айланып кеттиң, ара? Медер келем, сен баягы оозуңа сөздү алып койдуң окшойт. Жалпы көрүүчүлөр менен бир амандашалы. Ассалому алейкум, кыргыз элим, баардыгыңыздарга бизди көрүп жаткан ар бир теле көрүүчүлөргө салам, салам жолдойм баардыгыңыздарга, чоң салам. Чоң рахмат бизди колдоп аткандарга, тынбай колун талбай лайк басып аткандарга, баарыңыздарга чоң рахмат. Ошо сиздердин аркаңарда көгөрүп чоңоюп атабыз, элге таанылып атабыз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Кыргыз элим, ассаламу алейкум. Азыркы убакта элдин баары баягыл TikTok деп калды. TikTokто отурушат, анан Союзбек чоң атанын ролун тандап, ал жака Союзбек чоң ата болуп кирип калышынын себеби эмнеде? Чоң атан жок болсо маршрутник байке, э? Ооба, башында 2021 жылы Супер Кудалар чыккан. Өзүңүздөр билгендей эле Супер Кудалар киносу аябай талкууга алынып чыгып, анан мен дагы ушундай кино жаратсам деп ойлоп, анан тартып баштадым TikTok'тон. Кадимкидей Союзбектин ролун аткарып, анан кийин мага идея келди. Өзүм маршруткада көп жүрөм да, биринчи экинчи аз деле жүрөм эми маршруткада. Анан маршрутка болуп тартсам деп биринчи серия кылып маршрутканы тарттым. Чык эшикке кир, бияк кылууга деп жанагы эми кызык окуя көп болот го маршруткада. Ошентип тарттым, тартып киргиздим TikTok'ко. Киргизип маанибериг эмес, эртең менен туруп карасам 300 миң просмотр болуптур. 300 миң киши көрдү. 300 миң көрүүчү топтоп, элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болуп, экинчи, үчүнчү сериалын тартып атып, ошентип анан маршрутник деген атка конуп кеттим. Маршрутник байып атып, анан кийин Союзбек чоң ата болду. Союзбек чоң ата болду. Негизи канча TikTok'то канча катталуучу бар? TikTok'то негизи менин көп аккаунтум бар чынын айтканда. Эң көбү азыр 108 миң. Нурболоттон алда турбайсың. Нурболот кече жакында. Нурболот аке менин алдыда. Алдыдабы? Кече жакында бир 100 миң болдум деп бир аябай сүйүнүп бир чыгып атканын көргөм. Негизи эле ушул баягы көрүүчүлөр топтогондун эмне пайдасы бар, эмне ошол жөнүндө айтчы. Эми чынын айтканда бул жактан көрүүчүлөр топтогону баягы
ar kim özünün tarmağı menen akça tap bayağı özünün gereğine jaratat eken de bizdin tarmak kolubuzdan kelgen ушул нерсе экен. Эми көп эле нерсе керек, ушул нерсени алдыга алып чыгып келатабыз азыркы убакта. TikTok'ta katılımcının sayı özgün sayın, sağa reklama, jarnama desem bolot, jarnamanın sayı köpöyöt. Bizge akça iştegenge jakşı bo deyim. Eng başka kızdı işte şerepte. Ушул жактан эми жанагы кечиресиздер, ошондо адреналин деген сөз бар, кыргыз сөзүнө салып эмне болуп калат, сезбесиз кон? Адреналин деген сөз. Кыргыз сөзүн билбей жатат. Башкалар мисалы адреналинди башка жактан алса, биз TikTok'тан алабыз да, кандай просмотр көбөйгөн сайын кайра-кайра тарткың келип эле, подписчик көбөйсүнө кайра тарткың келип эле жана мисалы адамдар иштеп атканда жумуш болуп жүрбөй калса, настроение болуп калат го. Биз ташында просмотр эч жана айтканда просмотр кетпей калса, көрбөй койсо. Настроение чөйөбүз да, бирок чекпейбиз, бирок кайра-кайра тарткыбыз келет да анан кийин. Biz ушул жактан эме алабыз, адреналин башка жактан мындай алабыз, бирок көбүнчө ушул TikTok тармагынан эме алабыз да. Эмне алабыз? Эмне алабыз? А, жакшы экен. Мына ошол TikTok'то жабылат деди, TikTok'ко каршы чыгып атышат. TikTok'ту жабыш керек, TikTok'тун жаман жактары бар, жакшы жактары бар чындыгындачы. А, силерге терс жагын тийгизбей эле? Терс жагын аябай тийгизет TikTok чынында. Ушуга толуккандуу жооп берип кетсем, бул аябай жакшы суроо болду. Мен бул нерсени Ак Үйгө барганда дагы көтөрдүм эле. Анан бул мындай да баягы TikTok'то баягы бир карамайды, бир кумалак черетет деген сөзгө келип такалат да бул нерсечи. Башка бирлер бизге окшогон адамдар жакшынакай элге бир жакшы бир күлкүлүү видеосун тартып, ошол жактан акча иштеп, үй бүлөсүнө жардам берип, жеке эле өзүнүн баягы пайдасына жаратып жатат да. Ал эми башка бирөөлөр жанагы эми азыркы убакта батыл деген нерсе чыгып атат, ошол жака чыгып эми ооско келбеген нерсе, ыплас нерселерди кылып атат, ошол баягы баарына зыянын тийгизип атат да. TikTok'ту жабыштын бул жакта эч кандай кажети жок, анткени бизден башкалар деле өзүнүн жеке бизнесин ошол жактан реклама кылып сатып оокатын кылып атат. Болгону TikTok'ту Кыргызстанда чектөө киргизсин, кандайдыр бир жаман иштерди кылганга бир эки жолу бир жаза берген болсо, башкалары аны көрүп үлгү алат. Биз ушул нерсени кылбай эле мондай жаза алганда алар коркот. Же болбосо жанагы батыл деген ошол жака чыгып бири бири менен салгылашып ойноп аткан жерин жаап койгон болсо, андан кийин ушул нерсе толуктай токтойт деп ойлойм чынында. Жаман жагы жабылат. Ооба. Мына ошол TikTok'то мисалы баягы көрүүчүлөр бир жаман нерсени көрсө ошондой экен да, TikTok'тун жаман жактары чыга берет экен. Эгерде жакшы бир маалыматтарды, жакшы өзүңө керектүү нерселерди көрсөң, мүмкүн бир кызыктуу окуяларды көрсөң, кечке ошол жаныбарларды көрсөң жаныбарлар чыга берет экен. Ошондой экен. Аудитория сага тандап берет. А негизи мырза Нурболот, баягы TikTok'то мырза деп жүрбөйсүңбү? Ооба, анан кийин мындай карасак өтө деле кыйын нерсе эмес экен да алчы. Баягы эле өзүң деле күнүмдүк жумушуңарды тартып коет экенсиңер, мүмкүн чай ичип атканыңарды, мүмкүн кызмат иш кылып атканыңарды, анан эл ошого кызыгабы? Мындай да эме бул жерде баягы мен жеке жашоомду өзүмдү айтып кетсем, мен көмүр сатып атканымды, машинам өрттөнүп жолдо калганымды, тоого барып кой кыркып атканымды, кымыз ичип атканымды тартам да. Анан элге мен түшүндүм, баягы көп блогерлер, өзүмдүн деле тааныш досторум бар. Блогер, бирок баягы бир ресторанда тамак ичип эмес, кымбатбыз, бизде акча бар, ал нерсе элге жакпайт экен. Бир сөз менен айтканда, кандай болсоң ошондой, карапайым. Эшикте эмне кылып атасың? Көмүр сатып атасың, көмүр сатып атасың. Ошол нерсени көрсөң, ошол сенин жашооң кызык болот деп билбейм, ойлойм. Мен ошол жеке өзүмдүн жашоомду тартам десем болот. Тартып атасың, бирок ошол кызык экен элге. Ошол нерсе кызык элге. Мына биз эми Медерге суроо берейин. Медер, ошол менен катар эле блогерлик менен катар эле учурда студентсиң, окуп атасың Таштан Эрматовда. Ал жакты бүткөндөн кийин блогерликти тандабы же блогерлик бир кесипби негизи эле? Мен өзүм ойлойм, азыркы учурда блогер бул мен үчүн убактылуу эле нерсе деп мен үчүн. Башкалар үчүн билбейм, убактылуу кесип деп ойлойт башкалар, бирок мен үчүн убактылуу нерсе азыркы учурда. Өзүмдүн талантымды көрсөтүп атам элге. Буюрса Таштан Эрматов бүткөндөн кийин, музыкальный бүткөндөн кийин режиссерлукка тапшырып, буюрса актер болуп чыгып, ал жактан жакшы бир режиссер болом деп кыялданам. Буюрса ошол Кудай буюрса ушул нерсеге да жетебиз. Анан жаш таланттарды өзүбүздүн кинобузду алып чыгабыз. Биз дагы буюрса Руслан Акындаерде болуп, Дагин десем, Азамат Исмаилов Майкелерсте болуп тажрыйбалуу режиссерлордун катарына киребиз деп буюрса уккандуз. Аракет кылып атабыз. Аракетте кылып атабыз. Туура, баягы жакшынын тилегин билдирет эң баш кызы кызык болуш керек. Ошолго ошол иштин аягына чыгыш керек да. Кече жакында мынакей Нурболот бир баягы TikTok'тон көрүп калдым.
aktyorlukка сунуштап атат, кино жаатына кел, өзүңдү сынап көр дегендейчи. Ошол эле бир кыргыздын белгилүү актёру Аска Сулайманов агайыбыз. Ал кандай чач алып калды? Мүмкүн сенин бир талантыңды байкагандыр. Мен TikTok-о баягы мен дагы Союзбек Эмиле Саналиев агабыздын баягы Союзбекти аткарган ролдорун көп чагылдырам. Анан көбүнчөсү айтып калат, ошо аябай окшошуп каласың Эмиле Саналиевке депчи. Анан ошол жерден эле тартып жүрүп, анан бир күнү жумуштан аябай чарчадым. Көмүрдө иштеп келип, грипп болуп ооруп атам. Анан телефонду мындай коюп сүйлөдүм. Азыр биздин убакта эч нерсе бүт акча менен тааныш менен чечилип калыптыр. Талантың болсо же мындай болсо эч ким баалабайт экен, көтөрбөйт экен деп анан бир отуруп ошо видеону киргизип койдум. Анан Асхат Сулайманов агабыз ошону өтүп барат көрүптүр ошол видеону TikTok баракчадан. Анан мен жеке баракчама кирип аткаргандарымды көрүп эле анан эртең менен турдум. Запросторду мен баягы реклама түшүп калабы деп карайм да. Анан карасам Асхат Сулайманов деп турат. Анан ассалому алейкум кандайсың депчи. Анан мен таң калып калдым. Фан аккаунтпу деп карап эле ичине кирсем өзүнүн аккаунту. Сразу эле номеримди бердим. Номерин бердим ага мен чалдым. Чалсам айтты иним мен сени көрдүм, талантың бар экен. Мен сени колдоп ушинтип көтөрөйүн. Сен мага WhatsApp'тан байланыш, документтериңди аны муну такта мен бүгүн окууга сагайып сүйлөшөйүн ал болду. Анан ошол ошентип эле сүйлөшүп андан кийин айтты, болду мен сүйлөшүп койдум. Алмын дайындай бер, буюрса. Кайсыл окуу жайга? Чоң актёр чоң. Эмне да? Бүйүсөр бешин алыйбыз. Ооба, бүйүсөр бешин алыйбыз. Окуу жайга. Буюрса мына урматтуу телекөрүүчүлөр, Нурболотто дагы блогерликтен сырткары мүмкүн жакын арада деп коюп берелик. Ооба, буюрса. Кино тармагында да көрүп калат экенбиз. Мен дагы айтып отурам, режиссёрлук кылайын деп атам, окуйун деп атам деп маалайт азамат жигиттер. Негизи эле Таластан болосуң. Таластан болом, өзүм Талас барып келдик. Ооба, Таластын кулуну Бишкек шаарынын тургуну. Ооба, азыркы учурда Бишкек музыкалык педагогикалык коллежинин 3-чү курстун студенти, алдыңызда да мен Стерман Докторбеков. Таласка барып келдим, анан Таласта элдер баягыл барганда кандай кабыл алат? Мурунку караганда азыр кандай кабыл алат? Мисалы эми азыр баягыл элге таанылып калдың, өзгөчө бир жаш балдар сени көп көрөт болуш керек. Көчөдөн көргөндө Союзбек чоң ата, Союзбек чоң ата дегендер жокпу? Ооба, ошо анткендер да болот. Мурда өзүм Таласта жүргөндө блогер болсом деп кыялданып жүрчүм, блогер болуп аракет кылып көрдүк. Бирок аракет кылган нерсе мен үчүн болгон жок да. Шаарга келип, чын айтканда, азыр айтайынчы. Айта албайчы да. Айта албайчы мен азыр чын аракет кылган нерсең, чын айтканда ушундай болот экен, аракет кылган нерсең мен үчүн болгон жок, аракет кылдым. 2020-2021 блогер болом деп аябай аракет кылып жүрдүм, болгон жок, бирок өзүм жөн эле өзүмдүн эме кызыкчылыгым үчүн тартып койдум. Өзүм жөн эле эмне көрөйүн, шаарга келип кетпесе кетпейт деп жайылдап TikTok ачылгандан кийинчи айылдан тартып жүрчүмүн. Кеткен эмес ал видеолор. Анан кийин шаарга келип эле тартса тартайын, чыкса чыкты, чыкпаса жокту тартып кирип кое бердим. Аябай көтөрүлөт да күнүгө жөн эле кирип койгон видеолор мага. Болот турбай көрсө мындай өзүм эметкен эмес экен, баардык өз орду менен болот экен дедим да. Сен просто кыялданышың керек экен ошол нерсени, кудай буюрса деп сүйлөш керек экен, кудай буйруйт. Буйрулган күндө болот экен да. Шашпаш керек экен. Маңдайын жазылган нерсе эртеңби, кечпи, кайсыл күнү келет. Бирок ал нерсесин шашпашың керек экен. Баардык өз орду менен болот экен. Ошол нерсеге ишендим. Анан ошон үчүн мен эч качан шашпайм. Мен болуп атканда өз ордум менен келет. Ага жазып чыкты. Жо мен сурамасын алып кетпедим мен Таласка бардым. Сиз өзүңүз кечиресиз. Себеби Талас кандай экен? Таласта сенин көрүүчүлөрүң кандай? Мен ошол боюнча суроо берип атам. Эмне тийет кеткен турбай? Башкача кетип. Сайт болчу. Эмне болот? Чын айтканда кандайсың деп кандайсың дегендер көптөп пе? Эмне деп айтсам, ооба, Таластагылар жакшы эле кабылшат барганда. Мурдагы менен азыр кичи балдар таанып, биз менен сыймыктанып, ооба, Союзбек чоң ата, Союзбек чоң ата, Таласта жүрсөң баары келип, Союзбек чоң ата деп колун карап кетчип, идея менен бөлүшүп, сизге сизди көргөнүмө сыймыктанам деп аябай бизге чоң нерсе сүрөткө түшүп кетет. Ооба, баары жакшы, албетте жакшы кабылшат, сыймыктанып атат, Таласта болушту деп келип. Баары ойлойт экен, мен Таластык эмес экен депчи, Нарындык экен ойлойт да, көрсөтчү. Нарындык экен ойлойт ошо айтканда, эми мен айтпайм да көбүнчө. Таластан болом десем, ооба, сүйүнүп калышат бизде Таластан. Таластан да ушундай блогерлер чыгып турбайбы? Блогерлер бар турбайбы? Нарындыктар мына ушул Нурболот менен сыймыктанса, Таластыктар сен менен сыймыктанат экен эмелер менен. Ооба, азаматтар, сен негизи эле Нурболот ушул блогерликти баягы нарындан баштадың окшойт, а? Нарындын тамак ашында даңазалабаттың позасынан баштап баардык кафе ресторандарга алган жок шойт. Азыр барганда кандай кабыл алып атат нарындыктар? Балас келип калды, дагы бир реклама кылып берип кой дегендер жокпу? Блогерчиликти нарындан баштадым десем болот, анткени айылда жүрүп, кызык эле үйдө бош жатып анан
video tarttım. Anan men көбүнчө апам менен тартчумун, башында чоң апам бар, азыр рахмат ошол киши мени өстүргөн, чоң айткон, ушул эрезеге жеткизген, ар дайым мени үйдө күнү түнү машина айдап кетсем дагы ыйлап дуа болуп турат, аман эсен жетсе экен деп апама чоң рахмат. Анан ошо апам менен экөөбүз тартып баштагабыз, элге апам менен видеолорум жагып баштады. Анан көтөрүлүп көтөрүлүп ошентип кымызды сиз айткандай бозоону жарыман этти, ошентип эле нарынга таанып кеттик. Азыр нарынга барганда кызык окуя болду. Эң биринчи жолу баягы мен базарга бардым да продукты кылайын деп шалпактап кийинип алгам. Анан баары эле өтүп барасам эле бир эки эже келип чуркап келди. Ай, түрү сүрөткө түшүп алчы дейт. Менчи муунум калтырайт колум айтыпчы жаңы. Сүйүнүппү же сүрдүппү? Сүрдөдүм чынын айтсам, жаңы эң биринчи сүрөткө түшкөндө. Анан уже ошондон кийин билдим, мен уже баягы ММД өзгөртүшүм керек экен, мени эл таанып баштаптыр депчи. Анан ошентип кеттим, көтөрүлүп анан чынын айтсам бир жыл ушул жакта кошо кетиш керек. Азыр бул жака эметкенге кол беткен Ариман өзүмдүн иним бар, бөбөгүм Баткендин колуну азыркы убакта арча бешикте ата энеси менен жеке ишкер кылышат. Анан ошол бөбөгүм келип калып аны да тартып көп салымга көп десем болот. Баягы анын бир сийип койдум деген видеосу чыгып кетип, ошо менен 1 миллион көрүүчүнү топтоп, анан биз экөөбүз мен идеялар таап тартып баштап, ошонун аркасынан дагы чынында жарнамалар, таанымалчылык тез убакыттын ичинде өсүп кетти десем болот. Жакшы, мен ушул Ариман боюнча да суроо берейин деп турам, бирок урматтуу телекөрүүчүлөр, кыска жарнама бар, андан кийин кайра биздин ушул жигиттер менен болгон маекти улантабыз. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Голд, даамы бай, түсү керемет. Чайдын алтын стандарты. Эми өзүбүз отуруп чай ичели. Пиала Голд, түсү алтын, даамы күчтүү. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, жарнамадан кайра биз маегибизди уланталы. Жарнамадан кийин биздин пиала гол чайын ичип, биздин жигиттер биздин студияда бүгүн атайын убактысын бөлүп келип отурушат. Негизи эле азыр Медер Нурболотун дагылалы. Алгач эле Медердин бир маршруткада болгон бир кызыктуу окуясын көрөлүк. Чогуу. Бул кандай? Тиктоктарда да мүмкүн тааныгандар бар, тааныгандар бар. Медердин бир маршруткада болгон бир жакшы окуясын көрөлүк. Андан кийин кайра ошол боюнча сөзүбүздү улантсага. Ооба, туура. О, алдыңа кетейин балам эме. Бир пенсионер алып кой. Алып койну. Пенсионный книжкаңыз бар да, главное. Бул ошону көрсөтүп койсоңуз эле болду. Такалчесте болот да бизге. Койчу сага эмне 18 жаштагы кыз көрүнүп атпай. Ай, мына бар, берем азыр. Бут кийимдин ичине салып койгом азыр. Берейин. Болду апа, ишендимше өтөбүз, өтөрүз апа артка. Арттагы эле орун берип койгула апага. Жаңы апага орун берип койгула. Эй бала. Эй! Орун берди бойду, турбайсыңбы? Отурайын. Байке, меңиз боюмдалар скидка бар бизге байке. О, сага 15 сом, балаңа 7 сом. Тамаша, тамаша. Өтөр, өтөр артка. Моу апа, апа орун берет. Арттагы орун берип койгула. Боюнду орду. Ай апа. Ай турбайсыңбы, орун бер дебеди. Качыңыз апа, мен отурайын. Ой, 200-дүү маршрутник мага кайшылтып койгон кара туруп берет деп. Мен 800 сом алсаң эле мен туруп берер эмек билем баарына. Өт арткай. Кечирбай. Эле бирди туу калып жана мага кирип алып орун толушат. Мына көрдүңүздөр, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушул Медер деген жигит деги эле маршрутта көп ролдорду аткарасың да. Бирде карасаң кыздын ролун, бирде карасаң айдоочунун ролун, бирде карасаң чалдыкын, бирде карасаң жаш баланыкын. Аларды ким тартып турат? Сен баягы роль жаратып атканда же атайын бир мобилографты коюу, кандай бир жардамчың барбы? Башында тартып баштаганда өзүм жардамым менен тарттым. Телефонумду моундайына, маңдайыма коюп алып эле жанагындай коюу эле телекамераны карап эле мынакей каякта келатсың, келатасың тигинде эмне деп жана өзүм бирок маршрутка айдабайм, мен туугандарым эч маршрутка айдабайт, бирок маршрутка көп жүргөндүктөн ичинде кызыктуу окуялар болот экен. Шаар элегинде билдим ошол нерсени. Андан кийин өзүн өзүнө тиле ичинен эмеде сонунда базарда мондайчы келатасыңбы, ооба баратам, келатам, каякка жеттим, бияка жеттим дегенде болчу. Ошону мага тарткым келип эле башына тартып баштадым. Тартып баштадым, дос балдарым жардам берип атты, жардам берип аларды нары бери кыйноттум, артка жыл эле артка жыл бербейсиң деп алар чапкылап эле моунтуп эле чалатчы. Анан ошолордун аркасынан дагы көбөйүпкө жеттик. Азыр мындайбай эле ушул жерден бир роль аткарып көрбөйсүңөрбү? Тикток тартып аткандай бир кандай роль аткарасыңар, кандай? Макул, анда мен 166 эме маршрутканын айдоочусу болуп берейин. Мынакей пакет деп кошуп, мына сиз клиент болуп берейсиз, мынакей. Болду, болду. Маршруттасың. Ош базардан түшө тургандар барбы? Койтасың, келдикмисиң, келдикми? Койт. Ош базардан түшө тургандар барбы? Байке, мен өтүп баратам. Өтүп баратам, койт. Кайдан түшөсүң?
Damın öyle düşüp kalışım gerek bulundu. Düşün öyle alıp kete öğretkensin her bayka. Kulak ana uşun tık olsan ana anan. Ümmetesin geride. Düşpüyorsun ertek düş kilo kulak ana uşun. Baykemen şağırdı. Bilmeyim mi? Canı geldim. Ayıkman mı riske? Tok tok konuşu baykemen. Hadi kayık tamam ya. Düş ayak ayak bassan. Jete alasın. Kurat atkensin her de bayka. Düşem bu ben düşem. Güpsül öyeyim bu gerek. Alo nake. Gel tasım kayka jettin. Artın karak koştu. Bölkülüyor kayka jettir. Ya. Nake. Bayke kızına çöresi be. Azı koy tuğay berim. Kaç verdin lan? Bayke, 200 son vergim. 200 son versin ya, kat kokumda mı açık? Demek ne açık atmış hem edici. Tirli 200 son versin. Sen kaç verdin lan? 185 son verin be. Oo. Artık kazıl. 2 son jetpey almadı bayke. Küskünün, kaç yenim. Bayke 2 son jetpey almadı o. Ötüm jet. Житкенде жүрөк, айдоочу экенлерге аябай эле кыйын. А сен баягы тартып аткан маршрутту атайын, баягы 100 канчачы маршрут дедиң? 66. 66 маршруттун анесине барып тартасың бара. Оо, ошол жакка барып тарттым. Айдоочу экенлер TikTok тарткандан кийин, а мен менен көп сүйлөшүп калышты да. Ошол жерден тартсаң, биз аябай бизге кыйын деп, чын аябай кыйын экен. Чын алар физикалдыктан тарсабыздан моралдык тарттым. Аябай чарчап экен да, отуруп эле айдап эле чем. Жанча кишинин ар кандай кишилери бар дейм. Бирөөгө болуп жакшы түшүнгөндөр бар, түшүнбөгөндөр бар, орусу бар, немиси бар, индуси бар дегендей чем. Ар ким ар кандай анын баарын көтөрүш керек, бирок чын айтканда чыдаш керек да. А Нурболот, сенин азыркы убакта TikTok-тогу катталуучуң канча? 136 миң, 140 миң болуп калды. 140 миң, бирок мындай карасак көрүүчүлөр бир 2 миллион киши көрөт экен да. Эң жакшы көргөн, бир жакшы тарткан видеоңду биз азыр жалпы көрүүчүлөр менен чогуу көрөлүк. Бала тань ошол боюнча кайра маек улантабыз. Эми урматтуу телекөрүүчүлөр, ошол Теңиртоонун жигити учурда TikTok желесинде блогерлик кылып, мыкты өзүнө көрөрмандарды, көрүүчүлөр топтоп жүргөн Нурболоттон дагы бир жакшы видеоролик көрөлүк, андан кийин кайра маекибизди улантабыз. Титирип атабы? Опа. Опа. Ана. Ана, айттым беле сага. Башталды. Азыр темирдин үйү кубайт. Биздики чатыр. Корпа. Улабайт. Нарбатты телекөрүүчүлөр, Нурболоттун бир жакшы видеосун көрдүк. Негизи эле видео тартыш кыйын, аны аткарыш кыйын. Чындыгында актёрлук чеберчилик керек да. Мен деле тарткым келет, бирок колдон келбейт да. Анан негизи эле ушул видеолорду тартып атканда сен деле өзүң тартасың. Телефон жардам менен. Өзүм тартам. Өзүң кое аласың. Башында айылда жүргөндө 3-4 кирпичти коюп, анын үстүнө тактайды коюп, анан басып кетесиң. Барып тартайын деп атсаң, жел болгондо телефонуң кулап калат сени аткарып атканда. Кайра келесиң, анан Ак баранын көз жашы деген жакшы бир эски кинобуз бар. Ошол кинодон Базарбай деген актёр агабыздын атабыздын десем болот мындай айтканда. Эмеси менен элестетип тарттым эле чоң атамды мен өзүмүн формаларын кийип алып тумак окшош кылып. Анан ошого коюп алып эле мен дагы китептерге такап ушинтип тартчумун. Азыр бара-бара капчыгыбыз бир аз көбөйүп өзүбүзгө тартканга керектүү нерселерди алып, анан азыр жеңилдешип калды десем болот. Стойкаларга коюп, лампаларды коюп, качествого көбүрөөк иштеп атабыз. Азыркы биз көргөн видеону канча адам көрдү? 2 миллион. 2 миллион. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, чындыгында бир видео киргизсең, бир маалымат киргизсең, жаңылык киргизсең, эң көп болсо бир 100 миң YouTube-да же болбосо TikTok-то бир 100 миң көрсө биз сүйүнөбүз да. Негизи эле потолок деп коет го, эң жогорку көргөн видеоңду канча киши көргөн? Эң көп көргөн 3 миллион 200. 3 миллион 200 миң киши. Кыргызстанды тең жарым көрүп турсан, эмнедер сеникичи? Эми биз миллионду көп эле алабыз да, чынын айтканда. Эсте албай деле калдым, канча миллион просмотр карап көрөм. Акыркы жолу 2.5 миллион просмотр алдым. Эң жакшы. Эң жакшы. Миллиондор көп эми бизде. Миллиондор эми бизде көп дейлечи. Азыркы убакта баягы рекламага иштеп атасыңарбы? Реклама кылып берип кой, тигил жерде барып магазинде реклама кылып бер депчи. Иштеп атабыз. Алар менен кандай сүйлөшөсүңөр? Секрет кылып айтайын же, секрет кылбай айтайын ба? Секрет болсун эми же, айтып салалы. Айтып сала берели. Долларды кылып алып деп. Азыр рекламанын баасы, эгер биз ошол эми баягы биз деле мындай көмүр сатып, кара жумушта иштеп жүрүп анан ушундайга кичине көтөрүлүп акырындан келе атабыз да. Элдин түйшүгүн биз деле түшүнөбүз да. Анан ал адамдын жаңы баштап аткан эмесине карайм, жеке мен бизнесине карайм. Эгер акчасы жетпей минтип баштап келе аткан болсо сүйлөшүп эле калам. Агер мындай жакшы иштеп эметип кеткен болсо $200, $100.
Сени уккандан кийин биздин телекөрүүчүлөр, биздин жаш өзгөрөткөн жигит-кыздар блогер болгусу келип кеткен болчу. Бүгүндөн баштап өздөрүн тартып эле. Келбейм, сен да Нурболот бир өзүң баягы эле аткарып жүргөн, тартып жүргөн видеолорго бир аткарып көрбөйсүңбү? Жолор менен аткарып берейин. Эми жүчүк май барбы кыймыста? Бул жерге коёло дастар койсун э. Биз эмнени аткарып берсек экен? Эми өрт окуп койсун мен. Та-та-та-та-та-та-та. Давай. Пам-пам-пам. Сен эчимге бербеймин. Сурабасын. Сурабасын жанымдын мунарасын. Сени мага жараткан өзү берген бейиште да сүйүүбүз урабасын. Жүрөгүмдү кылдың орукчан, кандай сонун сага жолуккан, жакшынам деп эркелетейин жарым болчу аппак жолукчан. Сен барыбар эле Нурболотко жакындап баратсың, коркуп атасың, салимдер отусуң. Негизи өкмөр көп жүрөсүңөр, э? Анан Ариманды отасың, ийнимди отасың, ошол жөнүндө суроо берейин да. Аримандагы кече жакында бир жакшы кастингтерге барып атат, жакшы аракет кылып атат. Эми жашы канчада? Аримандын жашы 4 жашта. 4 жашта? Ооба. Уже азыр кызыгып калды мындай блогерликке кызыгып, сен менен чогуу жүрүп атат. Анткени баягы блогердин аркасынан көп жерлерге барып калды да, көрүп калды. Самат Эркинбеков агабызды болгону YouTube'тан постоянно көрүшкөн. Өзү менен барып жолуктурдум. Тияка чыкты, бул жака чыкты. Анан азыр камерага да ойногонго көнүп калды десем болот. Анан Аримана көз ошол жайында таанышып калганбыз. Аны мындай эле келип калып, мен тартып калып, элге жагып, ошону менен көп ийгиликтерди азыр жаратып атабыз Аримана көз чогу. Атенесине рахмат, мага ишенип тапшырып, каякка болбосун колума жетелеп келип берет. Мынакей өзүң кара, өзүң кандай кыласың, өзүң билесиң депчи. Анан биз ошону актаганга аракет кылып, ийгиликтерге жеткизгенге аракет кылып атабыз. Медер иним менен болсо, мен Союзбекти тартып атканда, Медер дагы Союзбекти тартып калган экөөбүз бир моментте. Анан видеолорубузду минтип-минтип көрүп калчубуз бири бирибизди. Анан Медер баягы иничек кылып, улууга урмат кылып жазып калды. Ассаламу алейкум, мага кандай жакшысызбы, экөөбүз чогуу жолугуп бир видеолорду тарталы, жакшы идеяларды чыгаралы деп мен дагы макул болуп, экөөбүз баягы кереметтүү көлдөн жолугуп жайында, жайдан тартып баштап чогуу бир жакшы нерселерди жараттык. Азыр болсо бир тууган ага иниде болуп катышып, ушундай жакшылыктарды актастар коюшунда чогуу турабыз десем болот. Ассаламу алейкум. Азамат жигиттер, бизге бөлүнгөндө убакыт соңуна чыгып баратат. Атайын бүгүн кеч келип, ушул биздин куттуу студияга келип, баягыл TikTok'тогу өзүңөрдүн бир баягыл кылып аткан эмгегиңер боюнча бөлүшөттүңөр. Чындыгында силерге ыраазычылык билдириш керек, себеп деген ар бир адамдын колунан келе бербейт бул нерсе. Ошентсе дагы силер TikTok'то бир жакшы жагын, маршрутник байк өзүн маршрутада болуп аткан окуяларды, сен болсо Теңиртоодогу бир болуп аткан иштерди өзүңдүн жумуштарың менен чагылдырып келесиңер. Ар дайым ушундай жакшы нерселерди тартып бер эле, баягыл экөөңөр чогуу жүрөсүңөр, бир жүрөсүңөр, көп жерде бир болосуңар дегенде, ошон үчүн силерге келип эле мына пиала чайын берейин. Жакшы, жакшы болду. Өкмөр бир эле кружка ичебир эле. Үйгө барып ушул пиала чайын бир ичип. Кружка мен чай да ичтип. Ичип көргүлө. Анан алтындай убактыңарды бөлүп келген. Албайсыздар да депчи. Рахмат. Бар болгула, дагы да катталуучуңар көбөйөрсүн. Ар дайым биздин 7-нчи каналга келип тургула. Силер үчүн эшигибиз ачык, келгенде жаңылыктарыңар менен бөлүшүп, болуп жаткан ийгиликтериңер менен бөлүшүп тургула. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биз чай үстүндө сырдашуу программасын ушуну менен жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерди дагы калтырбай көрүңүздөр, себеп дегенде бизге дагы мыкты-мыкты инсандар келип, мыкты-мыкты таланттар келип, өз таланттарын, өз өнөрлөрүн чыгармачылыкта болуп жаткан ийгиликтерин көрсөтүп турат. Нурболот, кел сага бир өкүмөрдүн атынан Нурболот бир сүйлөп койсун а, жыйынтыктоочу сөз кылып. Бакыт байке, сизге чоң рахмат. Биринчиден куттуу сыйяңыздарга, чакырганыңыздарга. Пиала чайыңыздар өтө даамдуу, ар дайым ичип келебиз. Андан кийин деги эле кыргыз элиме баарыңыздарга чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун. Ушу сиздердин колдооңуздар менен ушундай бир тепкичтерге акырындан бусу дагы көтөрүп келатабыз десем болот. Деги эле Нарын жергесине өзүмдүн жердештериме ар дайым мени колдоп, жакшы сөздөрүн жазып, ушу нарындык жигит деп өзүм да TikTok'то нарындык бала деп таанылып келем. Анан Жаманкуловдордун үй бүлөсүнө деги эле туугандарыма баарыңыздарды жакшы көрөм. Менин ийгилигиме жетип атканыма сиздер кубанычтабы деп ойлойм. Талас жергесине, өзүмдүн Медердин ата энесине, баардыгына ушу бизди көрүп, сыймыктанып колдоп жүрөсүздөр, баарыңыздарга рахмат. Чакырганыңыздарга рахмат. Буюрса дагы да бир ийгиликтерди жылмайтабыз деген ойдобуз. Таластыктар туура кошуп кеттиң, Медер таарынып баштады. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен биздин эфирибизди жыйынтыктайбыз. Ар дайым аман болуңуздар, бар болуңуздар. Ар дайым жүргөн жериңиздер шаңыр күлкү болсун. Кайрадан кийинки эфирден көрүшкөнчө аман туруп, сак саламатта болуңуздар.